Кааласаңыздар, келесиздер. Уктатып кетпейсизби? Астагфирулла. Ушул адамды таппай жүрөбүз деди. Номерибизди айта кетейин анда. Сегиз. Эч ким алданбасынчы. Мен күнүгө, мен жүрөгүм ооруйт, кыргыздар ушундай алдансакчы. Ар дайым ынтымакта, биримдикте, бир муштундай биригип жүрө берелик, бөлүнбөй эч качан, а? Ушундай айтканыңыз келсин, иншалла. Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан бир туугандар, ага инилер, эже карындаштар, амансыздарбы? Бул видеону өзбек туугандар дагы көрсүн, срочно өзүбүздүкүлөр дагы көрсүн, максималдуу түрдө группадан группага таратсын. Мына көп нерселерди мен тартып жүрөм, кудай кааласа, чайканасынан тартамын, самсакана, кийим магазин, эч нерсе калбады, ачыгын айтайын. Кудай кааласа, телефон жагынан дагы өзүбүзгө калсын, өзүбүзгө плюс болсун, башка жактан албайлык. Мына өзүбүзгө салым кошолук, кудай кааласа. Булар байыса, өзүбүзгө пайда, ачыгычы. Кыргызстанга барып магазин салат же башка кылат, үй салат, өзүгө плюс демекчимин да. Анан, туугандар, кудай кааласа, азыр чоң арзандатуу башталды. Whatsappка киргенге, мегабайты көп, YouTube көргөнгө, сүрөткө түшкөнгө мындай жакшынакай телефондорду сунуштап чыгып калдым. Булар сайттарда Redmi 12 Стер 11 миңден ашуун сатылат экен негизи, онлайндарда, связнойлордочу. Бул агайыны, бир туугандарыбыз, булар биримдикти ачышып, ушул Азия Сторду иштетип атышат. Азыр 8990 рубльден баасын койду. Анча мынча жерден мындай телефон таппайсыңар, туугандар, ачыгын айтайын. 10дон 10го чейин иштейт. Видеонун аягында мен адрести толук көргөзөм. Кеңири ушул видеону көрүңүздөр. Доставкалар дагы бар, баардык нерсени тапсаңыздар болот. Наушник дагы аласыздар келип, зарядник, кабель, видеорегистраторлор, чехолдор. Туугандар, гарантиялары как положено бар баардыгы. Эгер бул жерде азыр телефондорду көргөзөбүз, бул жерде жок телефонду сиз алайын деген болсоңуздар, сайттардан заказ кылып, сиздерге арзан баада чөнтөк бап кылып алып беришет. Заказ кылсаңыздар болот, ишеничтүү адамдар, доставкалары дагы бар. Булар жакында жаңы канал ачыптыр Ютубтан, ошолор катталып карап турсаңыздар дагы болот. Телефондорду жаңыларыны обзор кылып чыгарып турат экен. Группадан группага тарап, лайк басып коюңуздар, туугандар, алла ыраазы болсун. Өтө чоң курганчылык негизи. Мындай 10 миңден сатса деле ала берет негизи, 11 миңден экен депчи. 8999 рубльден саналуу гана, жетишип калыңыздар. Ассалому алейкум, кандайсыздар? Алейкум ассалам. Тынчсыздарбы? Келиса. Иштериңиздер жакшыбы? Алтасыздарбы? Кудайга шүгүр. Кызмат кылтасыңар. Кудай деп, силердин рекламаңыздарды көрүп, бизге аябай көп адам келди. Чынын айтканда, видео чыкты, эртеси күнү уже биз жетишпей калдык да, чынын айткандачы. Анан кандай десем, ошонун баарын ишеничин актаганга аракет кылдык. Ошо бери эле дегенде, Москванын наркы башынан, алыс алганда областтан бери келишти. Чындыгында, көрүп аткан болсоңуздар, терең ыраазычылык. Ушундай кыргыз экен, биздикилер аябай өзүбүздүкү экен деп, патриот экен да. Поддержка да, иншалла. Келди, саат 9:30да чалат. Эми 10до ачылабыз го. Эми мен ушул жактан келдим эле, анан жөнөйбүз, анан шашып ушуп. Ошо буюрса, дагы биз сиздерди көрдүк, уктук и мындай жакшынакай акциялар дагы баштадык. Мунун баары сиздер үчүн бир гана стекло чехолу белек жана азыр башка телефондорду да көргөзүп айтып кетебиз буюрса. Жана эң главный, маанилүү, баягы көп адам чалды, бул авиакассабыз, туугандар. Авиакассабыз бар, ишеничтүү, онлайн. Кааласаңыздар, келесиздер. Уктатып кетпейсизби? Астагфирулла. Уктагандар көп болот, ачыгын айтайын. Эгер алданбасынчы. Жок, алданып кала турган болсо, уже сага чалып, уже сага бир косяк кеткен болсо, сразу сага чалмак, мисалы үчүнчү. Стеклоңуздан эки эже чалды, ачыгын айтайын, мен макташтын кереги жок. Ондан айтып бересиз азыр. Эми стекло боюнча баягы бизден любой телефон аласыздар. Бул жакта мындай жакшынакай телефондорубуз бар. Мурункудан канча гана болсо дагы көп көбөйткөнгө аракет кылдык. Көбөйтүп коюпсуз, ооба. Буюрса, уже моделдер көп да, аябай элечи. Карап, кайсы бирин каалаганыңызга, маанайыңызга жараша тандаганга уже мүмкүнчүлүк пайда болуп калды буюрса. Гарантияны бересиңер ошондой? Гарантия бизде 1 жыл, эл берген эми закон боюнча да, 1 жыл гарантия. 2 айы бизге келесиздер, 2 ай, калганы сервисный обслуживание. То есть Samsungтун, Redmi'нин Россияда өзүнүн представительствосу бар, ошого барасыздар 2 айдан кийин бузулуп калса. Өзүнөн өзү бузулуп калса, сынып калса эмес. Эми заводской брак болсо да, анан баягындай сынып, түшүрүп, сууга түшүп кетип же жерге түшүп кетсе, ал уже заводской брак болуп эсептелбей калат. Ошондой. Анда эмесе мен эмне кылсам, телефондорду тааныштырып кетейинби? Азыр могу видеорегистраторлор, мени таксидеги бир тууган ага инилерим аябай көп көрөт. Видеорегистратор алып коюш керек, машинага керек. Любой случай, любом случае. Ошого, туугандар, могу жерде биринчи видеорегистратордон баштайлык. Могу аркага дагы, задний видики дагы бар экен, үч камера бар экен. Салонду дагы тартат, алдыны дагы тартат, арканы аркага айдаганда дагы тартып берет. Сиздер күткөн көргөзөйүн. Цветной, жакшы видеорегистратор. Баасы канча мунун, шеф, баасы? Так, мунун баасы 2200. 2200. Бул зеркало, баягы күзгө коет, экраны бар, машинанын аркаңкы видин тартат, баягы аркага айдаганда бул жактан көрөсүздөр и астын тартып кетет. Бул салонду тартпайт, бирок бул салонду тартпайт. Астын, алдыда эмне болуп атканын тартып кетет да. Салондуку? Мындай регистратор бар, бул чисто регистратор, салонду тартпайт, бул дагы экраны менен, бирок сыртты тартат. Бул раз. И мынандайыбыз бар, бул ичин, тышын, жанагы такси туугандарыбызга мен айткандай аябай керектүү нерсе да. Үч камера бар: аркаңкы камера, салонду тарткан камера. Цветнойбу? Цветной, как положено, флешка менен иштейт. Флешкасы комплектинде жок, туугандар, бизде арзан баада, буюрса, баасын келиштирип беребиз. Ошону салып, кандай иштешин үйрөтүп койсоңуз. Мен көп бир туугандарым жолдон көрүп, таксиге чыгып калганда айтат да, ушуну алдым эле, иштетиш билбей калдым депчи. Ошолорго үйрөнүп, бир жолу алыңыздар, үйрөтүп эми коюшуңуз. Үйрөтүп айтып беребиз, кандай, эмне болот бир сыйра. Бул өзү оңой эле, баягы машинага саят, өзүнүн проводдору бүт комплектте, дополнительный эч нерсе кереги жок. Бир ушуну аласыз, болду, калганы бир гана флешка жетишпейт да. Флешкасын аласыздар и иштей берет, запись кылат. Сактыкта кордук жок. Орус тилинде баары, орус тилинде баягы настройкасы көбү как кытай обычно болот эле да. А буда орус тили дагы бар. Бул бүт канча, мунун барында. баасы? Бул 1750. 1750. Үч камералыгы 1750. Жакшы. Эми будан деле арзаны бар, чынын айтканда, просто анын сапаты уже не то болот да. Алганга жараша жакшы алыш керек. Будан өйдө алса дагы жакшы болот. Мисалы үчүн, башына муну алып келип койдук, эми буюрса, көрөбүз кандай болот. Авиабилеттер боюнча, туугандар, ушул номерди скриншот кылып аласыздарбы же сохранить этип аласыздарбы, эч ким алданбасынчы. Мен күнүгө, мен жүрөгүм ооруйт, кыргыздар ушундай алдансакчы. Могу 30 000 алдандым эле, барсам, булундай билет жок экен, ошондой деп айтты, Ютубка чыгарып берчи могу сүрөтү менен деп жазышат да. Мен жүрөгүм ооруганынан айттым азыр, алдабайсыңар деп. Ошого, туугандар, ишеничтүү жерден алайлык. Мына номерлерин коюп койдум мен, номериңизди айтып коюңузчу. Бул кечээ мен Сираж Адилов менин досум болот да, ошонун видеосун кыркыптыр дагы, башка номерлер коюптур, перевод кылып, ошону иштеп атыптыр. Анан Сираж үстү мага арыз баягы ушуну чыгарып бер. Мен Сиражга жаздым: «Досум, ушундай ушундай» десем, «Бул биздин номерлер эмес», — деп, ушул адамды таппай жүрөбүз деди. Номерибизди айта кетейин. Айтып анда коеюн, ооба. 8966 менен 37 37 37 6, туугандар. Серьезный номер а. Эми серьезный эмес, просто муну дагы биз элдер Күчтүү жаттаганга оңой болсун деп алганбыз да. Эч чынын ким айткандачы. алданбасын, эй. 1 сомду 2 сом кылабыз деп жүрөбүз, туугандар. Эч кимге, эч ким мындай акыңарды бербегиле. Баштайлык анда телефонду кийин. Баштайлы. Так, келиңиздер анда. Азыр могу баарыңыздарга уже маалым болуп калды, Техно компаниясы. Бул азыр аябай Россияда андроид боюнча алдыңкы компаниялардын бири, чынын айтканда. Мына Техно Spark 10 Пролор бар, Камон 20 деген жаңы эмелер чыгып атат. Көбүнө баасы кызык, баасын айтып кетейин. Камон 20 деген 8-ге 256, достор, 14 700. Ичинде чехол, стекло баары, бул заводдон келет. Эгер заводдон ошондой келе турган болсо, биз бир наушник кошуп беребиз, эми белек да, белеги ушундай. Infinix телефондору бар, достор. Infinixтер дагы арзан баада, жакшы. Sparktыкы ошо 15 000ден ылдый. Канча миңге чейин десем, 7000ге чейин экен, 7000ден 15 000ге чейин, ушундай баалары ошондой. Самсунгтар бар, эми баарыңыздарга белгилүү Galaxy A линейкасы 14, 24, 34, 54кө чейин бар. Каалаган цвет, каалаган память, оперативный памятьтери Азыр 4төн баштап 8ге чейин. Бизди жаш чоң эжелер, агалар аябай көп көрөт, аталарыбызчы. WhatsAppка эле, Ютубту эле көрсөм болду, бир эки группада болом дегендерге кайсы телефон сунуштайсыз? Ону кымбат Андай, десем, көбү кымбат деле болушу мүмкүн могучу, ачыгы. Түшүнүктүү. Атайын ошондой талаптарга биз моундай жакшынакай Redmi 12C деген телефон, достор. Памяти, оперативный памяти 4, өзүнүн памяти 128. Мунун арзаны Бул жокпу? YouTube. Жок, барбы? Будан арзан ушундай 128 гигабайт, будан арзаны негизинен бар, чынын айтканда. Бирок ал Кытайда, мисалы үчүн, 4,5 миңге Ачыгын бар. айткан жакшы. Бирок ал эми памяти мындай эмес. Арзан телефон бар, бирок мынчалык эмес. Redmi'нин 128 гигабайты бизде 8990 рубль, достор. 128, 64 эмес. Бул аябай жакшы. Биз убагында муну 10 000ден сатчык. А баягы сен айтып кеткен башка магазиндер азыр 11 000де турат. Ушундай жетишип калыңыздар, достор. Буюрса, буга дагы стекло, чехол, баарын беребиз. И доставкабыз дагы бар. Ошону сүйлөшөбүз. Метронун ичине алып чыгып, үйүнө чейин эмес, 300 рубль болот, туугандар, доставкабыз. Эми азыр башында биз бекер кылганга мүмкүнчүлүгүбүз жок, чынын айтыш керек, биз жаңы ачылдык да. Буюрса, насип, кийин бекер үйүңүзгө чейин жеткирип бергенге курьерибиз болуп калса, аны кылабыз. Азырынча ушундай, достор. Анан ушу телефондордон башка беспроводной наушниктерди көп сурашат, туугандар. Жүрүң эле, ушуну зоруну көргөзүм. Эң жакшы наушник. Метродо угула турган болсун. Метродо угулат, сүйлөшсөң, микрофону жакшы и звугу таза, чистый звук бере турган наушник. Хоко фирмасынын наушниктери, баасы кымбат эмес, 1500 рубль. Муну башка жакта кымбат сатышат, бирок бизде 1500. Баягы баасы менен сапаты төп келген продукциябыз ушул. Эми баягы 3 айдан бери иштеп, уже билип калдык кайсыл жакшы, кайсы эмне. Будан кымбаттары деле бар, бирок сапаты жана баасына төп келген ушул наушниктерди биз мындай эме кылабыз да, совет беребиз. Ачыгын айтыпчы, таза иштеген болсоңузчу, келген адам кайра бирөөнөн ээрчитип келет, бирөөгөдөн айтат. Ошого чынчыл боло бериш керек иште. Кааласаңыздар, моундай вакуумный бар. Вакуумныйды билесиздер, а мындай брошюралары менен, ичинде зарядкалары менен полный. Булардан дагы жалоба болбойт. Ошо кааласаңыздар, обычный бар ошондой. Жана ошондой эле аксессуарлар бар, баягы күнүмдүк жашоого колдоно турган, эжелер, апалар, карындаштар, моундай жакшынакай плойкаларыбыз бар, фендерибиз бар. Баалары дагы арзан, 1000 рубльдан башталат, туугандар. Бул жакта дагы коюп койгонбуз, буюрса, складыбызда бар. Эми азыр витрина пока ушундай. Дайсондор бар экен. Могу Дайсонго окшош. Эми бул Дайсон оригинал эмес, бирок ошол фирмага окшоп чыгарылган. Тыйыны канча мунун? Качествосу аябай жакшы. Бул 5500. Мунун ичинде беш насадкасы менен. Баягы Дайсон бар го, 50 000дик. Ошонун эле копиясы, бирок жакшы копиясы. Ушундай белекке, өзүңүздөр колдонгонго да, мисалы үчүн. И мындай наборлор бар. Буюрса, массажерлорду аябай көп келип алып кетишти. Массажерду алып алыңыздар, чындап. Канчанчы партиябыз экени эсимде жок уже. Бизден келгендер алдыбы? Алды. Жаңкы массажеруңан бер деп келишти. Мен аны өзү кокустан эле көргөзүп калгам да, баягы алчы депчи. Ойдо жок эле, жакшы көргөзүптүрбүз мындай. Келгиле. Эме кылып коеюн. Туугандар, бул насадкасы канча, бир беш, он, жети? Сегиз насадкасы бар өзүнүн, сегиз насадкасы. Басып турсаңыз, жанат. Кең нарак караң ака, мен азыр бир көргөзүп коеюн. Мен сизге көргөзүп коеюнбу? Жок, мен көргөзөйүн. Мына могу жерден өзүңүздөр тандайсыздар. 32 режими бар, 32 режим. Опа, нарак караң, давай. Эмнелер талып калат, такси агалары мына, могу жандын үзүрү деп коет. Сонун. Жыргап каласың да, көрүнгөнгө укалап кой дебейсиң мына ошонусу. Болду, азыр мен жерге жатып алам да, азыр кечке кыла берсеңчи. Мен муну Кыргызстанга чейин жөнөттүм да, атамдар ыраазы болуп калды. Бул аябай жакшы массажер. Муну да бизге баасы болгону 2000, туугандар, 2000. Эми 2000ге бул сапаты аябай жакшы. Муну баягы Кыргызстанга алып кетип атышат, ата энеме деп, баягы жашы улгайган кишилерге аябай жакшы. Негизи эле любой адамга, не только эме жаштарга деле. Такси туугандарыбыз бар, а Уюп калат. Кечке отуруп же бир офисте кечке отурсаң, мына биздин жумуш ушундай да, биз кээде өзүбүз колдонобуз, өзүбүздүн отдельный массажерубуз бар. Ушундай совет беребиз. Анан баягы таксист туугандар деп калдым. Навигаторго катып алганын көргөзүм. Катып алган жакшы. Өткөндө көргөзүп кеттим эле. Редми деп эле жатып калышты. Эми, туугандар, ошо алган туугандын бириси да келип, че-то мунун болбоду, окшободу деп айткан жок да. Себеби жакшы телефон предлагать этип атабыз. Redmi Note, достор, обычный эмес, Note 12. Оперативный памяти 6дан өйдө алсаңыздар, баягы навигаторго и таксометрге катыбай жакшы иштейт. Жана ошондой эле любой телефон, не только Redmi. Мисалы, Samsungтар бар, 6га 128, ушундай памяттери менен. Кошуп айтың. 16 500 Redmi. Биринчи айтканыңыз. 16 500дөн өйдө, 22 900гө чейин. Буларды мурун 24 000 сатат элек, азыр акция болуп, доллар түшүп, кичине акция кылып атабыз. Баасы кичине түшсө эле, баягы доллардын баасы түшсө эле, биз сразу телефондун бааларын түшүрөбүз. Себеби дегенде эми Доллар менен да. Эл дагы эме болсун да, алып успеть этип калсын деп атабыз. Азыр заманды көрүп атабыз, эртең эмне болуп кетишин бир Кудай билип турат. Ошол себептен азыр бааларды аябай түшүрдүк, туугандар. Мурун, мисалы, Samsung A14 13 000 сатат элек, азыр 12 болуп калды. Бул 64 памяти. 128и мурун 14 500 эле, азыр 14 000 түштү. Эми 500 сом болсо дагы, бул акча да, туурабы? Ушундай, туугандар. Дагы эмнени айтып берсем, моундай наушниктер бар метрого. Бул дагы популярдуу болуп кетти. Булар качествосу, эми баягы Хоко фирма деп айтып атпаймынбы, аябай жакшы, уят кылбайт да. И машинкаларыбыз бар, түрү бар, 500 рубльдан баштап. Жөнөкөй сакал аласызбы, чач аласызбы, бала чакаңыз, общий семейный эме кылсаңыз дагы. Ачсак болобу? Полный болот. Азыр келиңиз, мен ачып алып берейин. Мына могуну алайлык. Мен ошону. Ушуга окшогондон иштетем. Ушуга окшогонун өз заряды ушу 20 күнгө жетет окшойт. Мен заряд эсиме чыгып калды. Чындыгында аябай жакшы сакал алат экен. Анан жаңы новинка, баягы жаш балдарга. Эми бул жакта көбүбүз бала чакабыз мененбиз, туурабы? Баштын эме чачын алсаңыздар, моундай жакшынакай жумшак эмелери менен, насадкалар менен үйдөн эле. Баягы баланы бир жака алып барсаңыз, ыйлайт, парикмахерскийде отурбайт. Алдап телевизор коюп бересиз дагы, секин алып коесуз ушундай. Тыйыны канча мына? 1200 болгону. Мен коюп коеюн, эсе мага бериңиз, рахмат. Туугандар, ушундай. Мына ушундай. Азыр эми видеосуга жакшыраак тарткан, камерасы жакшыраак, кымбат эмес телефондоруңуз кайсы бар анан? Эми сүрөт мүрөткө түшө коеюн дегенчи. Мисалы, могу Самсунгдун А34төн өйдөсү, камералары жакшы, хотя барыңкы 50 мегапиксель деп турат. Процессору күчтүү болсо, камерасы да ошончо жакшы тартып берет да. Мисалы, бунуку деле 50, мунуку деле 50, а бирок буда жакшы процессор турган себептен светти көп берет. Эми баягы иштегени жакшы, ошол себептен камерасы да жакшы болот. Самсунгду эме берем. Сунуштайсыз. Сунуштаймын. Камон Технолордуку азыр мындай айфондой болуп, могу дизайнын көрүп атасыздар, iPhone 14 Pro Maxтай болуп турат. Ушулардын камерасы жакшы. Анан могу Realme S55тин, бул ушу сүрөткө ылайык, сүрөткө жаралган телефон десем болот да. Моундай жакшынакай. Тыйыны канча мына, ака? Бул азыр акция болуп атат, 16 000 рубль болгону. Памяти 8-ге 256, достор. Мына цветтерин өзүңүздөр тандап, каалаган цвет бар, карасы бар, ушундай жашылы бар, gold бар. Сүрөткө мындай кылып түшүп калабыз да. 16 000 рубль. Мына камерасы, көрдүңүзбү, эки чоң камерасы. Жаман чоң экен го бул. Чехол полный ичинде болот булардыкы заводдон. Бул мурун 17 000 сатчу элек, азыр 16 000 болду, жетишип калыңыздар. Ушундай. Дагы кандай? И Redmi'нин эң күчтүүсү бар, 12 Pro, Note 12 Pro деген, тоже 8-ге 256, 22 900. Жана айтып кеттим го, акция болуп атат. Мурун 24 000ден сатчу элек. Жана ошондой эле Honor маркасын алып келдик. Мындай жакшынакай 90 Lite деген, бул жаңы фирма, жаңы чыккан эме линейка, 24 000 рубль болгону, 8-ге 256. Мында камерасы 100 мегапиксель, мунуку 109 мегапиксель, мунуку 100, булардыкы 64, ушундай. Толук эле маалыматты бердик окшойт, туугандар, колдон келишинче көргөздүк. Айта кетчү нерсе, туугандар, моундай жакшынакай бул Алисаңыз барбы? Сбербанктын Салют деген эмеси, умный колонка да. Мисалы, менде жумушта могу Алиса турат. «Алиса, включи музыку» десеңиз, жандырам дейт дагы. И муну өчүрүп коеюн, себеби авторский право болуп, кийин видеобуз эме болуп кетиши мүмкүн. Алиса, выключи. Ушундай умный колонка. Бул будильник койсоңуз болот. Мисалы үчүн, «Алиса, будильник коюп кой саат мынчага» десеңиз, будильник болот, музыка болот, каалаган музыкаңызды коюп берет. Тең. Ошондой. Алисадан өткөнү жок. Каяша сүйлөйт, бирок чынын айтканда каяша сүйлөйт. Каяша сүйлөбөсүн, айтып коеюн. Бирок муну аласыздар, жанакы үйдө обычный телевизор бар да, жөнөкөй эле, умный эмес, обычный антенна менен тарткан. Мунун могул жагында эмеси болот, онлайн Wi-Fi болсо эгер телевизордо, видео көрсөңүздөр болот, YouTube, майда чүйдө. Свет өчүр десеңиз, лампочкаңыз умный болсо, свет өчүрөт, ушундай. Лампочкалардын көбү тилге кирбей. Баасы болгону 3000 рубль. Умный кылыш керек аларды. 3000 рубль, достор. Муну башка жакта 5000ден сатат кеминде. Сааттарыбыз бар жана ошондой эле. Подаркага бар экен да. Подарка, моундай подарочный набор эже карындаштарга. Бул умныйчысы, баягы Apple Watchко окшоп чыгарылган, Bluetooth менен полный. Баягы звонок келсе, СМС келсе, бүт баарын көргөзүп эме кылат. Жана ошондой эле обычный сааттарыбыз бар. Моундай жакшынакай көргөзүп коеюн туугандарга. Спортивный десеңиз. Сунуштайсыз эми мындай. Эми бул баягы серьезный жүргөнгө. Вкуска жараша да. Мисалы үчүн, спортивный жүргөн балдарга моундай G-Shock, жакшы саат. Бул эми копия, 1200 болгону. Моундай жакшынакай сааттарыбыз бар, 2200дөн. Бул классика, бул механический, батарейка түшпөйт, жанагындай өзү эле жүрө берет. Мындай эме алып койсоңуз, көрүнөбү, көрүнбөйбү? Ушундай сааттар бар, мындай наборлорубуз бар, кошелек, ремень. Пылесосуңуз дагы бар турбайбы? Бул машинага азыр чыгарып койдум эле, көргөзөм деп. Бир көргөзбөйлүкпү, болобу, болбойбу? Болот, эмнеге болбосун? Баягындай болуп калат да, ушу мусор болупчу кичине, баягы дагы эле коет, достор чыгып эмне кыла коет. Машинасы бар адамдарга, такси туугандарга бул аябай жакшы нерсе. Кичинекей, муну кара, машинанын чөнтөгүнө салып койсо бата турган нерсе. Зарядын аябай жакшы кармайт. Мындай кылсаңыз, бул уже пылесос. Мынаны басып турасыз, жанат. Дадыл экен э. Бул уже иштей баштады. Дадыл экен. Эменин ичине, мына караң, мощный. Дадыл экен э. Шамалы жакшы, насадкалары бар. Мындай чыгарсаңыз, эки насадкасы болот ичинде. Өчүрөйүн. Дадыл экен, серьезно. Эмеси жок, жанакындай регулировкасы жок, бир эле эме. Бирок баягы майда чүйдө эми баягы химчисткадай кылып таза кылбайт. Же чоң чоң мусорлорду тартат. Чоң чоң мусорлорду, баягы бурч сурч, кол жетпеген эмелерге жакшы да. Щеткадан көрө ушул. Поликтерди кагып кагып туруп, бир сыйра эме кылсаңыз, машинаңыз кадимкидей таза болуп калат. Мунун баасы болгону 3300. Опять же, муну башка жакта 5000ден өйдө сатат. Кайра мындай кыласыз, салып коесуз, заряды машинадан эле зарядка ала берет. Type C экен э. Type C, ичинде комплект полный бар. И монусу моундай болуп атпайбы, баягы жанакы кичинекей эмеси бар эле, насадкасын да көргөзүп коеюн. Жанакы шишти го, баягы сиденьянын астына кирип, кол жетпей, бул дагы батпай турган эме болуп калса вдруг, мындай щеткасы бар. Ичке щеткасын саласыз, кармап туруңуз. Могу жагын салат экен э. Анан бул зарядкасы комплектинде, Type C. Ушундай аябай жакшы нерсе, удобный нерсе да. Муну аласыз и колдоно бересиз. Кыласыз, айтып койсоңор, өзүңөр өзү тазалап коет. Колонкаларыбыз бар, туугандар. Баягы бизде көбү Портер айдап эме кылгандар, баягы магнитофону болбой калат экен, башка болот экен, көбү алып кетти, эки үчөө алып кетти. Стройкада иштегендер көп бизде. Анан жанагы стройкада акырын коюп койсоң, сонун да. Баасы 1800дөн баштап чоң болуп кете берет, бир жакшы эле чыгабы. 3300гө чейин. Сонун баасына, өзүнүн баасына аябай жакшы. Жана эмнени айтып кеттим, сумкаларыбыз бар, достор, рюкзак, күнүмдүк көтөрө турган сумкалар. Жана ошондой эле баягы Кыргызстанга барабыз, башка болобуз, ручной кладька мондай жакшынакай, өтө чоң эмес, именно ошо ручной кладьтин размериндей кылып алып келгенбиз, ала бериңиз. Мына. Бул ишке. Көбүнесе баягы МВД иштеген агаларымдан көп көрүп калам. Папка сапка, А4 бумагаларды салып жүрө бересиздер, туугандар. Серьезно, алып алыш керек экен, жакшы экен. Мондай рюкзактар жакшынакай, 1700 баасы, 1000 рубльдан баштап башталат сумкаларыбыздын. Анан мындай күнүмдүк көтөргөн сумкалар бар. Документ салганга. Өзүм көтөрүп жүрөм. Баягы өзүм көтөрөм десең, бирөө а дейт го, ошондой да. Качествосу аябай жакшы. Тыйыны же мына? 500 рубль. Мына кичинекейлери, булар 800дөн, Майк фирмасыныкы, мына жазуусу бар, өзүңүздөр көргөндөй. Жана мындай классический каалаган. Анан держательдери бар экен. Держательдер бар. Эми машинагабы, телефонгобу деги эле мындай бытовой техника керектүү переходник эмелерибиздин баары бар, зарядкаларыбыз бар. Азыр мына көп Samsung телефондор эме чыгарбайт, блок келбейт, жөн эле шнур болот. Бизде моундай жакшынакай Холко фирмасынын адаптерлери бар, баасы 850 рубльден башталат. Эми бул кымбат дешиңиздер мүмкүн, эмнеге 800 рубль кымбат? Жакшысын алсаңыз, батарейка, телефон батарейкасы көпкө чыдайт. 400, 300, 200 сомдуктор дагы бар. Биз аны алып келбейбиз, себеби дегенде ал телефонду буза турган зарядкалар. Туура, акчасы жакшы, алгың келет, бирок азыр арзан алып, кийин кымбатка түшөсүз. Батарейканы канчага алмаштырасыз? 5000ге алмаштырасыз кеминде. Түшөсүң да кийин. Андан көрө анан кыла албайбыз дейт анан. Андан көрө бир моуну аласыздар жакшынакай. И ушундай, муну дагы совет беремин. Баягы көбү арзанына качып алып алган менен кийин батарейкасы өлөт да. Ошол себептен ушундай жакшы зарядка менен заряддаңыздар, достор. Беспроводной Bluetooth эмелер бар, наушниктер, айттым а тиги эмендей. И жума күндөрү мурункудай эле келесиздер, бизден эчтеке албасаңыздар деле стекло алмаштырып беребиз бекер. Болгону баягы чалып, ушундай телефонго стеклоң барбы деп бир сурап коюңуз да, чтобы улар болуп калбаш үчүнчү. Анан көбү туура эмес түшүнүп калыптыр, телефон алсак, только жума күнү алмаштырып берет окшойт депчи. Телефон алсаңыздар, 24 саат. Алмаштырып бере беребиз. Любой күнү келсеңиз, 24/7 дейт го. Алмаштырып дейм да, кошуп беребиз. Кошуп. А жөн эле өзүңүздүн телефонуңузга алмаштырып кетсеңиз, жума күнү келиңиздер. Ушундай. Азыр ошондо стекло, чехолду кошуп бере турган болду. Эгер телефондун ичинде көбүнесе чехол болот, чехол бербейт туугандар, ошондон айтып коеюн. Аларга жөн эле стеклону бекер коюп берет. Ушундай. Анан көбүнесе ошол чехолу бар туугандар деле көбү талашыпсыздар, аны деле айтып коелук, ал уят болуп калат да. Жок, эми мындай да, Баягы кээ бир келгендер айттыңыз го, телефондо ачык эле да. Кээ бир телефондо өзүнүн заводдон келет стекло, чехолчу. Анан эми ал өзүндө турса, а дагы бирди кошуп берип койсоң, экөө окшош болуп калат биринчиден. Футболка болсо экен эми кийгенчи, анан жөн эле. Эми кандай, баягы ач көздөнүштүн деле эми кажети жок. Биз бере беребиз, просто алып келбейбиз да. Бизде жок болсо, биз бере бермекпиз. А баягы заводдон келген нерсе көбү албайт да. Зачем дополнительно, эмне керек дейт да, албайт. Ошого алып келген эмеспиз, туугандар. Ошону туура түшүнүңүздөр. Анан эгер стекло, чехол өзүндө болсо, биз мындай жакшынакай проводной наушник беребиз. Бекер, белек. Эми баягы телефон алсаңыздар, баягы белек да, белектүү да болуп калсын деген максатта. Эми бул мелочь, бирок эми приятно да адамга, туурабы? Белек алсаңыз, кандай кубанасыз. Ошондой. Маринонун бешинчи выходунан чыккандан кийин эле, туугандар, мына Маринский пассаж деп турат, ушул жерден киребиз. Перекресттин жанында. Алла ыраазы болсун. Ар дайым ынтымактыкта, биримдикте, бир муштундай биригип жүрө берелик. Рахмат. Бөлүнбөй эч качан, а? Shunday aytganingiz kelsin, inshaalloh. Xudo xohlasa, aytib o'tganimizdek, telefonlarimiz mana shunaqa narxda, yaxshi narxlarda, sizlarni kutib olamiz. Nasib kelingizlar. Aziya Store magazinimizga adreslarni batafsil aytadi akalar. Inshaalloh bizni o'zimizni Telegram kanallarimiz bor, YouTube kanallarimiz bor, qo'shilingizlar. Kimgadir qandaydir ma'lumotlar kerak bo'lsa, Telegram, YouTube kanallarimizdan qo'shilib qarasangizlar bo'ladi. Айтасыңар аяктан. Inshaalloh aytib Buyursa. o'tamiz, buyursa. Тынччылык боло берсин. Заманыбыз тынч болсун. Ишиңизге ийгилик, сизге да чоң рахмат. Келгениңизге Жана, рахмат. ушу жалпы эле өзүбүздүн кыргыз элибизге, өзбек элине, жалпы эле ушу мигранттарга ишиңиздерге ийгилик. Ушу келип бизди колдоп, өзүбүздөн алалы деп, бир кичинекей нерсе болсо дагы Москванын башка четинен келген туугандарыбыз бар да. Терең ыраазычылык, тазим этебиз. Буюрса ушундай ишеничти актап, жакшы жакшы продукцияны сиздерге жакшы баада тартуулаганга аракет кылабыз болушунча. Анан, айтып кетчү нерсе, жаңкы телефондорубуздун баалары арзан. Бизден телефон алсаңыздар, буюрса ошо скидка кылып, аксессуарларын жакшы жакшы скидка кылып беребиз. Ошо күтөбүз. А могу телефондор саналуу, туугандар. Канча штук Жетишип бар? калыңыздар. Ачыгын айтыңызчы. Эми штугун айтканда эми бир 100дөй бар да. 100дөй бар, Азыр иншалла. мына жерде 20 турат, складыбызда дагы бар. Буюрса жетишип калыңыздар, мындай баа өзү боло бербейт. Биз атайын бу реклама беребиз деп даярданасың да. Ошого атайын чыгарган акциябыз да. А так азыр бул эми, кандай десем, аябай төмөн баада кетип атат. Биз ыраазыбыз. Ушу сиздерге, ушундай жакшынакай баада ар бириңиздер ушундай жакшы телефонду алып калыңыздар. Андыктан Азия Store магазинибизде күтөбүз, достор. Туугандар, Сау болуңуздар. Ооба, ушунча нерсе тартып жүрөм, барып атасыздар, рахмат баарыңыздарга. Телефон жагынан өзүбүзгө калсын. Өзүбүзгө плюс болсун. Ар дайым биримдикте, ынтымактыкта, жүрө берелик. Ишиңиздер ийгилик, заманыбыз тынч болсун, туугандар. Дуба кылып туралык, Кудай кааласа. Дубадан башка айлабыз жок бизде. Дуба кылабыз. Рахмат. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдар таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүн агамдын номерлерин коюп коемун. Дакан сайдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет. Чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфарттар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп коюн ушул жерге. Сүйүн кирди чыкты деп.